Ширк кылгандар түбөлүк тозокто болобу? Эгер тооба кылбаса, түбөлүк тозокто болот. Арбактарга сыйынып, мазарларга сыйынып, теректерге чүпүрөк байлап, мазарга тыйын таштап, Сулайман тоого барып, бир жерлериңи тийгизип жата бере турган болсоң, капыр болдуң, болду. Кәлме айтып, тооба кылмайынча, ошол бойдон өзүң тозокко түшөсүң. О, Базаргондо кыргыз каба, өзбек кабанын Давыт пирим бар. Дөбөт пиримге барып сыйынсаң, ширк, капыр болдуң, болду, бүттүң, тамам. Өлсөң, жаназа буйрубайт сага. Биз билбей калышыбыз, жаназа окуп кое беребиз, бирок түп түз тозокко кете бересиң. Кайра кәлме айтышың керек: ла илаха иллаллах, Мухаммад расулу. Катының туубай, Сулайман тоого барып, аяка сүйкөтүп, бияка сүйкөтүп, бияка түртүп, бияка түртөсүң, ширк, имандан чыктың, капыр болдуң. Өзүң билбейсиң, бирок капыр болуп калдың. Мазарга барып, чач балаң туулду, гәрдимди коюп, тегерек кылып, кыркып, чач калтырып койдуң, мазарга арнап койдуң, имандан чыктың, ширк болдуң. Мазарга багыштап, мазарга эмне багыштайсың? Эртең барсаң, сеники деле мазар болуп калат. Ушу ширк. Арбактарга сыйынасың, көз ачыкка барасың, капыр. Бакшыга барасың, малым жоголуп кетти, таап бер дейсиң. Көз ачыкка барасың, катынымдын жолун ачып бер же мага махабат, сүйүү бер, бир нерсе дейсиң. Катының барат, нанын салып алып, түйүнчөгүнө барып туруп, ушундай ушундай келиним ушинтип атат, ушуну оозун байлап кой дейсиң, ыймандан чыгып кеттиң сразу. Тооба кылмайынча, келме айтмайынча мусулман болбойсуң, намаз окуп аткан болсоң деле. Киринелесе болобу? Киринелеген болот, эч кандай ширк эмес. Пайгамбарыбыз алейхисалам ошо балдары ооруганда башын колу менен кармап, дуба кылып коет эле. Эртең менен кечинде Хасан, Хусейн көз тийбесин деп, башына коюп туруп дуба кылат эле. Колун коюп туруп дуба кылат ушинтип. Айша энебиз башым ооруду деди эле, башын коюп дуба кылды: Аллахумма роббан нас азхибил бас вашфи анта шафи ла шифаа илла шифаук шифаан ла югадир сакама. Тилек айтып дуба кылды. Эмне, колун койбой койсо болобу? Жок, болот. Ошо кирине, ошо дуба.